2025-жыл, 20-декабрь, Өзгөн шаары, Өзгөн шаарынын Мирза Рахимов көчөсү. Мирза Рахимов көчөсүндөгү жол боюндагы мыйзамсыз жайгашкан соода түйүндөр. Өзгөн шаарынын мэри Таев Елдос Исакович жана Өзгөн шаары шаар куруу жана архитектура башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан бир ай мурун 3,5 метр снос деп илешкен соода түйүндөргө эскертүү баракчаларын берилген. Ошонун эсебинен соода түйүнүн ээси мына бүгүнкү күндө алдырылууда. Өзүңүздөр көрүп тургандай, соода түйүн толугу менен алынып, азыр башка жака алып барылышат.